Журналист бир жолу акылман дыйкандан: Жыл сайын сапаты боюнча мелдеште жеңишке жеткен жүгөрүнүн сыры менен бөлүшө аласызбы? Анын сыры болгону жүгөрүнүн жакшы уруктар менен кошуналар менен бөлүшүүдө. Эмне үчүн эң мыкты өрөөндөрдөн кошуналарга берүү керек? Алар да сынакта, сиздин атаандаштар да. Көрдүңүзбү, шамаал менин талааларымдагы чаңчаларды кошуналарым алып барат жана тескерисинче. Эгерде кошуналарда меникиндегиден начар сорттор болсо, анда жакында менин түшүмүм да начарлай баштайт эмеспи? Ал эми эгиндерди ар бирибиз кандай карайбыз, бул башка маселе. Ушундай эле нерсе адамдардын жашоосунда да болот. Ийгиликке жетүүнү каалаган адам башкаларга кам көрүп, ийгиликке жетүүгө жардам берүүсү керек. Анткени айланаңдагы адамдар канчалык жакшы жашаса, сага да ошончолук жакшы болот. Бул дүйнөдө баарыбыз бири бирибиз менен байланышканбыз.